Текебаев кирет болуш керек, ата мекен. Республика ата журт го. Мен анткени ошо Бабановду колдойм да. Ата Мекен кошулса керек биринчи очередь те. Билбейм, кечирип коюңуздар, билбейм. Неме го дейм, Бабановдун немеси. Кайра эле ушул эле фракциялардагы партиялар кирет, бир эле партия алмашып калышы мүмкүн да, Ата Мекен менен эле Ата Журт, менин оюмча ушул. Өнүгүү, Прогресс партия балким. Ну, Республика, Ата Журт, это точно, я думаю. Кыргызстан. Не знаю больше. Негизи Республика партиясынан көбүрөөк кирет болуш керек коалицияга депчи. Мен азыр коалициядан тараган силерден угуп атам биринчи жолу. Республика, Ата Журт кириши мүмкүн. Жаңы коалиция түзүлсө, Республика менен бир болуп кириши мүмкүн. Кириши мүмкүн, по любому СДПК кирет да, по моему чу, туурабы? Ошол эле Бабанов кайра кирет да. СДПК калышы мүмкүн, анан Ата Мекен деле калышы мүмкүн, баягы көнүп калган элдер неме кылган. Анан могу коалиция болуп, могу референдум болуп өзгөрүп атканына менин түшүнүгүм жок да. Негизи ойлойм, Кыргызстан, Бир бол, анан СДПК деп, ошолор деп эле. Мен негизинде аны билбейм, кечиресиз.